Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар. Биз бүгүн Ноокат чергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Кеңеш айылдык аймагынын Кызыл Аскер айылынан салам айтабыз. Кызыл Аскерден Алмаз чабандоздон бир келишкен көк ат, экраныңыздарда көрүп турган ат сатууга чыгат экен. Биз менен бирге болуңуздар, атты байкаңыздар, кандай ат болду, маалыматына чогуу болобуз. Лайк басууну унутпаңыздар. Алмаз жакшы аттар чыгарып жүрөт, бул чыгарылышта атка чогуу күбө болобуз. Алмаз, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Аттын сүрөтү келип калыптыр буюрса дагы. Чыгарыш аттын жакшысы келди. Аттын күчтүүсү чыгат деген. Күчтүүсү, ака. Экинчи боп. Экинчи боп. Жан. Мына атты көрүп турасыздар. Өзүңүздөр байкаңыздар, аттын курчун издесеңиздер, күлүгүн издегендерге аттын бир токточу, бу токтойбу? Кой берсең, жүгүрөм дейт така. Алып кетем, алып кетем дейт го бу. Аттын эми жашы канчада? Ака, жашы эми жазга 5 жаш, ака. Жазга 5 жаш. Жаңы чабылуу ат бул. Жаңасы. Жаңы чабар атпы? Ооба. Кирип чыгыштары кандай эми? Эми кирип чыгыштары быйыл жаңы салынып атат, ака. Жаңы салынып атат. Ооба. Кирип чыгат, жүгүрөт. Кабактарын көрүңүздөр. Секейин бастырчы, мындай чаткаяктарын тартайлы, атты көрүңүздөр, туугандар, өзүңүздөр баа бересиздер. Эл тараза, эл сынчы дегендей, атты кайтара берем. Алып келип ушундай токтотсоң, мүчөлөрүн тартып, туяктарын тартып коелу. Бою канча чыгат аттын? Ака, бою 1.67. 65 плюс, ака. 65 деле, 65 плюс. Туяктары таза. Туяктары, жебичи баары жакшы, ака. Бардыгы жайында. Эмес кандай болду? Породасы? Породасы, ака, бул неме? Бишкек өзүнүн эле кыргыз жылкы аралаш бул. Чүйдүн жылкысыбы? Ооба. Чүйдөн келген. Ооба. Кабактарын кличка коюлганбы? Кличка, ака, мен аттын мына кыймыл аракетине карап эле «Ракета» деп койдум. «Ракета» деп койдуң. Ракетаны эми көрсөтчү, мына ракеталыгын көрөлүчү бир. Узатып чабасыңбы, каяктан каяка кой бересиң? Узак жак. Узак жакындан бизде көрүүчүлөрүбүз бар, ошолорго бир жакшы чыгарылыш тартуулайлы. Мына көрүңүздөр ракетаны. Аябай жеңил ат экен. Аттын жеңилин издесеңиздер, байланышасыздар, туугандар. Кой берчи, полный таштачы тизгинди. Кийик го, кийик. Токтот эми. Ооз элпек экен, а? Ооба, ака, ооз элпек. Курсагы толугураак болуп калган. Бу эмелери, видеолору бар, а, баягындай кирип чыккан видеолору салынган. Салынган бир видеолору бар. Жаңы чабар болсо көрдүм деп эле карабай эле, тиктебей эле кирсе керек, э, жаныбар. Бул бала да, ака. Азыр кандай салсаң, ошого көнөт да. Салган жериңе жетет деген. Секин бастырчы, мына чаткаяктарын дагы көрүңүздөр. Ракета. Жакса байланышасыздар. Кайтара берем. Күн кечтеп баратат, бир ракетанын баасын айтчы алмас. Ака, баасын мен жеңил эле коем, ака. 6800 кеми бар бересиз. 6800 доллар. Ооба. Кеми бар, сүйлөшүүлөр болот. Сүйлөшүүлөр болот. Номерлерди айтып өтсөң. 72 менен. +996 772 менен. 77 13 93. 77 13 93 номери менен байланышасыздар. Лайк басып коюңуздар, ракетаны колдон чыгарбаңыздар, саламатта калыңыздар.